Тайын. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү темабыз илимий изилдөөнүн предмети жөнүндө болмокчу. Илимий изилдөөнүн предмети дагы эле болсо илимий изилдөөнүн эң өзгөчө маанилүү жактары бар да мунун. Анткени илимий изилдөөдө изилдөөнүн предмети дегенде көп изилдөөчүлөр түшүнбөй изилдөөнүн объектиси менен кичине чаташтырып алган учурлар көп болот да. Изилдөөнүн предмети деген эмне экендигин ушул окуубузда кеңири түшүндүрүп берели. Бул илимий изилдөөнүн предмет дегенде сиз эмнеге өзгөчө көңүл бөлөсүз? Эмнени так изилдеп аныктап чыгарышыңыз керек деген маселеге көңүл бөлүш керек. Изилдөөнүн предмети бул объекттин ичиндеги белгилүү бир жактарын, белгилүү бир касиеттерин, кубулуштарын алып, мына ошолорду изилдөө болуп эсептелет. Кыскача айтканда, объектте эмне изилденет? Ал эми предметте объектинин кайсы жагы изилденет деген суроо коюлат. Мисал келтирсек, кыргыз тилиндеги жаңы сөздөрдү изилдөөнүн объектисине алып көрөлү. Анын предмети, демек, жаңы сөздөрдүн мааниси, анан колдонулушу дегенди гана бөлүп алыш керек да. Демек, предмет бул изилдөөнүн тар максаты, негизги багыты жана фокусу. Жана айткандай эле бул экөөнү көбүнчө чаташтырып алышат дебедикпи? Дагы бир чаташтырбаш үчүн, түшүнүктүү болуш үчүн дагы бир мисалдарды келтирейин. Жанагы жаңы сөздөр дегенде объекти, анын предмети дегенде мааниси, анын колдонулушу дебедикпи? Андан башка дагы адабияттан Алыкул Осмоновдун лирикалык поэзиясы деген изилдөөнүн объектисин алып изилдеп калдык дейли. Анда Алыкул Осмоновдун лирикалык поэзиясынын тематикасы дегенди изилдөөнүн предметине алабыз. Анткени изилдөөнүн объектиси жалаң поэзия болуп атса, анын предмети катары тематикасын бөлүп алышыбыз мүмкүн. Же болбосо ошол эле Алыкул Осмоновдун поэзиясынын семантикасы деген өзгөчө бир так бөлүп ала турган жактары бар. Бул изилдөөнүн предмети. Эми предметти туура аныктоо үчүн эмне себептен маанилүү дегенде айталы. Демек, сиз ишти тар максат менен жүргүзөсүз. Бул изилдөө ишинде тема чектелип алынат, башаламандык болбойт. Эң негизгиси башаламандык болбойт. Маалымат тандап, терең талдоо жүргүзө аласыз. Изилдөө так, системалуу жана логикалуу болот. Эгер предмет так болбосо, анда изилдөө жайылып кетет, жыйынтыгы да бөдөмүк болуп калат. Дагы эле болсо практикалык мисалдарды келтирели. Эгер темабыз жаштардын социалдык тармактагы активдүүлүгү деген темада макала жазып калдык. Анда объектиси жаштар болот. Предмети жаштардын Instagram жана TikTok платформаларындагы маалыматты кабыл алуу өзгөчөлүктөрү деген предмети болот. Же болбосо кыргыз тилиндеги фразеологизмдердин этимологиясы дейли. Фразеологизмдердин бардыгын эле объектисин алып туруп эле анын предмети катары фразеологизмдердин этимологиясын бөлүп алыш керек. Же жанагы айткандай эле дагы башка жактарын бөлүп алсак, алар предмети болот. Мындайча айтканда, предмет бул изилдөөчү эмнеге терең токтолуп жатат деген маселе. Жыйынтыктап айтканда, объекти бул изилдене турган нерсе, предмет ошол нерсенин ичинен сиз тандап алган, терең талдай турган багыт. Туура аныкталган предмет так жана ийгиликтүү изилдөөнүн ачкычы. Эгер бул окуубуз сизге жаккан болсо кубанычтабыз. Ал эми кийинки сабакта илимий изилдөөдө адабият жыйноо жөнүндө сөз кылабыз. Изилдөө ишиңизге тактык, шыктануу жана
ийгилик каалайм. Саламатта калыңыздар.